Садыр Жапаров ар кандай саясий маселелерге байланыштуу ушак сөздөргө көңүл бурбай жооп бербей эле коеюн дедим эле. Бирок айрым учурларда жооп бербесең, калктын калың катмары мындай чындыкка коошпогон кептерден күмөн санап, айрымдары болсо ишенип алышат экен. Айлана чөйрөмдөгүлөр жооп бербей эле коюңуз, буларга жооп бериш сиздин деңгээле эмес деп чыгышат. Мен жалпы элге мурдагылардын катасын кайталабайм деп сөз бергем. Мурдагылар айлана чөйрөсүндөгүлөрдүн сөздөрүнө кирип жүрүшүп, чын эле менин деңгээлим эмес деп коомчулукта чуу жараткан маселелерге жооп да бербей, түшүндүрмө да бербей келишип, акыры калктын калың катмарынын нааразычылыгына кабылышты. Жыйынтыгында 3 жолу ыңкылап болду. Эми кечеги Жанар Акаевка байланыштуу маселе боюнча. Жанар, иним, өзүңдүн ичиң толу арам болсо эле, мени да өзүңдөй ойлобо. Тескерисинче, БШКнын төрайымы Шайлдабековага кимдир бирөөлөр барып, президент менен макулдаштык. Жанар Акаевди колдоп койсун деди дешиптир. Мен Шайлдабековага бир гана мыйзам талабы жана адилеттүүлүк менен чечкиле. Эч ким силердин ишиңерге кийлигишпесин дедим. Ким барганын атында сураганым жок. Аны БШК төрайымы өзү айтсын. Биз шайлоо башталгандан бүгүнкү күнгө чейин БШКнын бир дагы ишине кийлигишпедик. Мыйзамсыз чечим чыгарышса, өздөрү керт баштары менен жооп беришет. Башынан эле ушундай талап коюп келе жатам. Ал эми Токтобөбү ар калча боюнча ушундай талапкер бар экенин, ушул тема чыкканын билдик. Токтобөбү айымды Айгүл Жапаровна эмес, атасы да тааныбайт. Мурда Эл үмүтү партиясына чаптап жүрдүңөр эле. Эми Альянс партиясына чаптайсыңарбы? Альянс партиясы өздөрүн оппозициялык партиябыз деп жүрүшпөйбү? Айгүл Жапаровна депутаттын тагдырын чечмек турсун, бир уборщицаны да кызматка койгон жок, жана койбойт дагы. Анын бир эле иши бар: жетим жесирлерге жардам берүү. Мындан ары ушундай ушактардан алыс болушуңуздарды суранамын. Эң кызыгы, бир ай бою жетелешип алып, эл кыдырып, бири-бириңерди оозуңар талганча мактап жүрүп, анан эми бүгүн кайра шпион, уйгур, четтен келген деп жамандап калганыңар Кудайга да жакпайт. Ал эми аялдардын квоталары боюнча барыңар эсеп-чотту жакшы билесиңер. Комиссия түзүп барып, БШК менен биргеликте сынап чыккыла. Мыйзам боюнча 30%дан кем эмес аял болуш керек деп турат. Эгер 30%дан ашып кетип, анан эле БШК Жанардын мандатын тартып алып, туура эмес чечим чыгарып жаткан болсо, анда иш козгоп, жоопко тарталы деп өлкө башчы Садыр Жапаров өзүнүн Facebook соц тармагындагы баракчасына дал ушундай билдирүү калтырды.